Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар? Гапыр Мадаминов агайыбыздын акыл эс тарбиясы китебинен акыл эс тарбиясынын мааниси деген тема тууралуу маалымат аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Ата-энелер жана педагогдор бүгүнкү сабактын планы менен таанышып алыңыздар. Эмнелер тууралуу сөз болот? Биринчи, үй бүлөдө, бакчада тарбиянын мааниси. Мектепке келгенде балдар эмнеге кыйналышат? Акыл эс тарбиясынын мааниси. Ушул 3 суроого бүгүнкү сабактан жооп ала аласыздар. Акыл эс тарбиясынын мааниси. Пайгамбарыбыз мындай дейт: эч ким акылдай улуу сапатка ээ болгон эмес. Акыл адамды туура жолго салат, балээлерден куткарат. Адамдын акылы толук болмоюнча, ыйманы толук, дини туура болбойт. Үй бүлө, бакчада сабаттуу билгичтик менен уюштурулган акыл эс тарбиясы алардын руханий адеп ахлак, интеллектуалдык өсүүсүнүн, мектепке жана жогорку окуу жайларда ийгиликтүү окуусунун эң негизги өбөлгөсү. Туура уюштурулган акыл эс тарбиясынын негизинде балдардын сезүү, элес, кабылдоо, ойлоо, эстеп калуу, түшүнүү жана башка жөндөмдөрү калыптанып өсөт. Көңүл буруңуздар, урматтуу ата-энелер. Мектепке келгенде балдардын сабактарды өздөштүрүүдө кыйналуусунун эң негизги себеби бул үй бүлө жана бакчада балдардын акыл эс тарбиясына жетиштүү маани берилбей, алардын бул жөндөмдөрү жеткиликтүү ачылбай калуусунда болот. Демек, мектепке чейинки акыл эс тарбиясы балдардын орто мектепте эле эмес, жогорку окуу жайларда да ийгиликтүү окуусунун, андан кийин дагы жакшы кесипкөй адис болуусунун, ийгиликтүү ишкер болуп, өз үй бүлөсү, мамлекетке жакшы пайда алып келип, бактылуу жашоосунун өбөлгөсү. Балалыктан акыл эс тарбиясы жакшы берилген балдар окууну да, ар кайсы ишмердүүлүктү да оңой, бат, сапаттуу өздөштүрөт. Жаңылыкты тез кабыл алат, терс таасирлерге берилбейт, өз көз карашына ээ болот. Чогуу иштеп, окуп жашаган адамдар менен жакшы тил табышат, ымала маданияты жогору болот. Көңүл буруңуздар, урматтуу ата-энелер, акыл тарбиясы жакшы балдар жаңы өзгөрүлгөн шартты, талапты тез туура кабыл алып, өсүү, өнүгүүгө, эл аралык деңгээлде окуп, иштөөгө жөндөмдүү болот. Коомдун, замандын жаңы талаптарына туура жооп бере алат жана келечектеги жаңы чакырыктарга, талаптарга дагы даяр болот. Демек, урматтуу угармандар, жогоруда айтылгандарды корутундулай, эгерде эрте жашынан акыл эс тарбиясына үй бүлөдө, бала бакчада жакшы көңүл бурулуп, системалуу, жакшы тарбиялык иштер алып барылса, анда балдардын эң жакшы сапаттары тарбияланат. Акыл эс тарбиясы китебинин 24-25 беттерден дагы өзүңүздөр кененирээк окуп чыгыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, саламатта калыңыздар.